Ибн Аббас күндөрдүн бир күнүндө Маида сүрөсүнүн бешинчи аяты болгон "Ал яума акмалту лакум динакум", мен силерге бүгүн диниңерди толук кылып бердим деген аятты окуганда, жанында бир жөөт турат эле дейт, жанында бир жөөт отурат эле дейт. Жөөт айтты: "Эгерде ушул сен окуп аткан аят, бүгүн диниңерди толуктап бердим деген аят бизге, жөөттөргө түшкөндө, биз ошол күндү майрам кылып алат элек", — деди. Демек, жөөттөр ушул аяттын улуулугун билип атышат дегенде, Ибн Аббас айтты: "Бул эки айт күнү түшкөн", — деди. Кудай Таалам бизди ошол күнү майрамдап кыйналбасын дебестен, өзү айтка туштап койгон дейт. Эки айт күнү түшкөн: жума күнү, арафа күнү деди. Пайгамбарыбыз ажылыкта, хаджатул вада, коштошуу ажылыгында Арафатта турганда, ошол жума күн болду. Ошон үчүн хаджул акбар, улуу ажылык деп айтканы жума күнгө арапа күн туш келсе, ошол күнү түшкөн.